Кутман күн, инста досторубуз! Бүгүнкү иш күнүбүз ушундай 1000 курактар менен башталды. Булардын баарын сонун кылып заготовкалап, курак койгонмун. Эми булардан сонун ушундай жер төшөктөрдү чыгарабыз, кудай буюрса. Азыр ушинтип ар бирин тизип алып, кайсынысы кайсыга туура келет, кайсыл өң кайсыга жакшы жарашат деп дизайн түзүп аткан учурум. Аябай сонун куралган курактар, баары бир калыпта, качестволору дагы сонун куралган. Болушунча качество берилген курактар бар. Мынакей, ушинтип бүгүн курак тигебиз кечке.